Өзбекстан Унгартодон милиционерлерин алып чыгып кетти. Кыргызстан Өзбекстан чекарасы ачылды. Балчы корунду жолунун курулуш иши кайрадан жанданды. Алдыдан мына ушул жана башка жаңылыктардын топтогу менен ынтымактын эфирдеги убактысын кабарлардын күндүзгү чыгарылышы улантат. Студияда мен Асель Бусурманкулова, саламатсыздарбы. Өзбекстан Унгартодон милиционерлерин алып чыгып кетти. Мамлекеттик чек ара кызматы маалымдагандай, 18 сентябрь күнү Өзбекстан Унгартодогу милиция кызматкерлерин толугу менен чыгарып кетти. Бул тууралуу кыргыз-өзбек чек арачыларынын сүйлөшүсүндө кыргыз тарапка расмий кабарланды. Өзбекстан Аксу районундагы Унгартодогу радио релейлик станцияга 20 чакты милиция кызматкерлерин 22 августта эртең менен тик учак менен таштап кетишкен. Ошондон бери алар тоодо турушкан. Кыргызстан Өзбекстан чек арасы ачылды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы маалымдады. Ага ылайык 19 сентябрдан тартып Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасындагы бардык көзөмөл өткөрмө бекеттери штаттык калыбында иштей баштады. Чек ара кызматы чек араны кайтаруу күчөтүлгөн режимде кала берет деп кошумчалоодо. Кыргызстан Өзбекстан чек арасындагы көзөмөл өткөрмө бекеттери Кыргызстан тараптан 3 сентябрда жабылган эле. Казакстанда кыргыз жарандарын каттоо мөөнөтүн 30 күнгө чейин узартуу каралууда. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлү Улукбек Балагазиев Астана шаарында кыргызстандыктар менен жолугушуу учурунда билдирди. Айтымында ушул тапта эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө Казакстанга барган кыргыз мигранттарынын көйгөйлөрү арбын. Алардын бири мигранттардын 5 күн ичинде каттоодон өтүүсү. Учурда эки тараптуу сүйлөшүү менен каттоо мөөнөтүн 30 күнгө узартуу каралууда. Жакынкы айларда маселе чечилип калат, деди Балагазиев. Эске сала кетсек, Казакстандын жарандары Кыргызстанда каттоодон өтпөй 30 күнгө чейин жүрө алышат. Меккеге ачылыкка кеткен кыргызстандыктардын алгачкы 300'ү кече Бишкекке келген. Бүгүн экинчи топтогу 300 киши кайтып келет. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Учурда Чүй облусунун жана Бишкек шаарынан баргандар келишүүдө. Бүгүн 19 сентябрда Чүй Бишкек шаарынын ажыларынын акыркы тобу кайтат. Ал эми 20 сентябрдан 30 сентябрга чейин Ош шаарынан баргандар келет. Белгилей кетсек, быйыл Кыргызстандан ажылыкка 3685 киши кеткен. Басы 2600 долларды түзгөн. Кытайлык кыргыздар президент Алмазбек Атамбаевка кайрылуу жолдошту. Анда өлкө башчынын дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылышына расмий тилде сүйлөгөнүнө нааразычылык айтылат. Анткени менен Атамбаев алгач кыргыз тилинде сүйлөгөн болчу. Бул тил мыйзамына чын эле каршы келеби? Деги эле мамлекеттик иш-чараларда кыргыз тилинин орду кандай болуп жатат? Нуржамал Баргыбаева кызыгып көрдү. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюну бул ыйратта Кыргызстанда өткөрүлүп, ачылышы 3 сентябрга белгиленген. Анда Алмазбек Атамбаев көчмөндөрдүн тарыхы, оюндардын өзгөчөлүгү боюнча мамлекеттик тилде, андан соң расмий тилде сүйлөп, иш чараны ачып берген. Наши гости это способ узнать новое, увидеть радушие кыргызского народа. Поэтому в программу фестиваля включены не только спортивные состязания, но и знакомство с бытом, образом жизни, традициями, искусством и философией кочевников. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына 61 мамлекеттен спортчу жана коноктор келди. Алардын катарында Кытайдын Кызыл Суу автономдуу облусунан келген Кадыр Касым жана Токтайым адемилер болгон. Алар көчмөндөр оюндарына жогорку баасын беришти. Бирок өлкө башчынын расмий тилде куттуктоосу шарт эмес эле дешүүдө. Ашы орус тилинде болуп кеттир, ушуга өзгөртүп тил жаатына бир көңүл буруп кетсеңер деген эле өтүнүчүм бар, башка пикирим жок. Көчмөндөр оюнда ушу орус тилинде баштык. Алар өз тилинде ошо орус тилинде сүйлөдү. Биз тарапта өзүнүн кыргызча тилинде сүйлөйт. Ал эми кыргыз тилчи Масура Шарипова бул пикирлерди сабак катары кабылдоо керектигин билдирди жана мындай дүйнөлүк деңгээлдеги иш чараларда расмий тилде сүйлөөнүн зарылчылыгы жок деген ойдо. Анткени мамлекеттик тил республиканын өзөгүн түзүп турат, дейт ал. Белгилүү бир инсандар гана ошол расмий тилди кабыл алып түшүнүп калбаса, негизинен аларга которуу жолу менен айтылып аткандан кийин бул расмий тил ошондой жерлерде чоң салтанаттарда мамлекеттик тилде гана сүйлөп, аны өзүнүн ар бир улуттун өзүнүн тилинде которуп берүүнү мен туура көрөм дагы. Расмий тил акырындап бул биздин мамлекеттик тилибиздин катарынан өзүнүн ордун бошотот деген чоң ишенимде айтылам.
Расмий анын ичинен дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чаралардагы жетекчилердин кайрылуусу маанилүү маселе. Анда биринчи мамлекеттик, андан соң расмий тилде сүйлөө керек. Бул тил мыйзамында да каралган. Бирок ачылыш майрамдык кечелерде ал талаптар аткарылбай калып жатат. Айрым бир учурда жетекчилерибиз же болбосо башка биринчи мамлекет тилде билдирген учурлар көп эле кезигет. Бирок кээ бир учурларда шартка жараша балким отурган аудитория жалпы ар түрдүү улуттардан болгондугуна байланыштуу расмий тилде кайрылган учурлар кезигет да. Жетекчилердин мамлекеттик тилдеги кайрылуулары алардын тил сабатынан да көз караанды дешет адистер. Ал эми башка коңшу өлкөлөрдө өткөрүлгөн иш-чараларда мамлекеттик тилинен башка тилде кайрылуулар жасалбайт. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калбек уулу, Ынтымак. Кыргыз Республикасынын тил мыйзамына ылайык өлкө башчы, жогорку кеңеш депутаттары жана өз алдынча башкаруу органдары мамлекеттик тилди билиши зарыл. Ошону менен катар эле коомдук, саясий жана расмий иш-чараларда кайрылууларды кыргыз тилинде сүйлөшү милдеттендирилген. Нуржамал, айтсаңыз, талаптардын аткарылышын көзөмөлдөгөн кызмат барбы? Аны бузган учурда жетекчи кандай жоопкерчиликке тартылат? Кошумчалай кетсем, республикалык деңгээлдеги иш-чараларда расмий тилде дагы кайрылуу жасоого болот. Бул Кыргыз Республикасынын тил мыйзамынын 11-чи беренесинде көрсөтүлгөн. Эгерде мамлекеттик тилде кайрылуу жасалбаса, синхрондук которуулар менен толукталышы зарыл. Мындай талап аткарылбаса, мыйзам бузуу болуп саналат. Муну Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жана тил комиссиясынын кызматтары иликтеп, мыйзам бузуу сунуштарын жиберишет. Рахмат Нуржамал, балыкчы корунду жолунун курулушу кайрадан жанданды. Буга чейин курулуш иштери көчмөндөр оюндарына байланыштуу убактылуу токтогон болчу. Маалыматтарга караганда салынып жаткан жол көчмөндөр оюнуна карата токтотулуп, Тамчы аэропортунан Сарыой айылына чейин 23 чакырым жолго бир катмар асфальт төшөлгөн. Учурда Сарыой айылынан баштап эски асфальттар сыйрылып, иш кайрадан башталды. Бул ирет Сарыой айылынан Чолпон Ата шаарынан кире беришине чейинки 20 чакырым жол оңдолот. Андан тышкары Тамчы аэропортунан Балыкчы шаарына чейинки 45 чакырым оңдолуп, андан соң экинчи катмар асфальт төшөлмөкчү. Кыргызстан Кубогунда Бишкектин Дордой жана Оштун Алай командалары беттешип, бишкектиктер бул оюнда 1-0 эсебинде жеңишке жетти. Оюндагы жалгыз голду 59-чу мүнөттө Дэвид Тетте киргизди. Аталган командалар буга чейин 2013-жылы Ош шаарында финалда беттешип, оюндун негизги бөлүгүндө 1-1 эсебинде тең ойноп, пенальти тебүүдө 4-2 эсебинде Алай оюнчулары жеңишке жетишкен. Кыргызстандын Кубогунда арналган оюндар 1992-жылдан бери жыл сайын топ лига жана биринчи лигада ойногон клубтар арасында өткөрүлүп келет. Ушуну менен Дордой өз тарыхында бул кубокту 8-чи жолу уткан азырынча жалгыз клуб болууда. Алайдын оюнчулары бул байгеге бир жолу ээ болушту. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган күндүзгү жаңылыктар менен тааныш болдуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Алдыда бүгүнкү күнгө алынган аба ырайы менен таанышалыңыздар.